Алыстан жакындан көрүп жаткан биздин көрүүчүлөр, бүгүн 20 декабрь 2020-жыл, апта күнгө жекшемби. Япошкаларды тартканды улантабыз. Андыктан ушул видеонун аягына чейин көрүңүз, лайк басыңыз. Ушул Ист үлгүсүндөгү, Toyota Ист үлгүсүндөгү унаадан баштайын. Пробег 210 миң километр жүргөн, 5000 доллар, 1.5 объем, 0772 20 45 07. Аралаштырып тартканга аракет кылабыз. Subaru Forester жакшы абалда, туугандар. Forester сыртынан эле байкалып турат. Резина дөңгөлөктөрү дагы жакшы, кышкы абалда. Жылы 2005, пробег 190 миң километр жүргөн, 6900 доллар, автозавод, 0553 16 00 00. Кийинкиси, туугандар, Toyota Mark 2, Mark 2 универсал. 2003 жылы, 2.5 объем, коробка автомат, 4600 доллар, 0708 04 44 44. Степ тартабыз, э? Хорошо. Honda Odyssey 5500 доллар баасы, жылы 2002, пробег 777 миң километр го дейм, по-моему. Объем 2.3, коробка автомат, 0501 11 11 78. Toyota Wish 7300 доллар, жылы 2004, 1.8 объем, 0554 43 34 31. Toyota Windom, пробег 234 826 километр, жылы 2001, 6000 доллар баасы, 0702 03 10 49. Бул жакта дагы жакшы абалда Toyota Alphard үлгүсүндөгү автоунаа. Alphardтарды дагы бизден көп сурайт, туугандар. Сиздерге дагы минивэн алам десеңиздер, Alphard алышыңыздарды сунуштайбыз. Анткени жумшактыгы боюнча аябай стептерден дагы жакшы. Мен ар дайым трассада таксиге чыкканда Alphardка чыгам. Жылы 2004, пробег 242 миң километр, 12,5 миң доллар, 0708 17 07 97. Toyota RAV4-ни дагы тартып көрсөтөлү, туугандар. Toyota RAV4 жылы 2017, пробег 69 миң километр. Баасы, туугандар, баасы 22 миң доллар, 0501 45 43 45. Без вложения. Аябай жакшы абалда, туугандар. Жаңы. Полный электропакет, блокировка болот, мультируль, коробка автомат, монитор дагы бар. Кожа салон? Материалдан, э? Болор баасы канча? 19. 19 миң доллар. Болор баасы 19 миң доллар. 3 миң доллар түшүп коесузбу ошондо? Түшүп коем. Лайк басып. Лайк басып коесуз? Лайк басып, подписка басып койсоң. Көрдүңөр да, 3 миң доллар түшүп коем дейт. Дагы Toyota Alphard'ты тарталы. Toyota Alphard артында камерасы дагы бар. Жылы 2008, 14,5 миң доллар, 0781 54 10, расход 8-12 литр. Ушул Alphard'тын салонун тартып көрсөтөйүн, туугандар. Унаанын ээси бар экен. Салам алейкум, байке. Кандайсыз? Полный электропакет, мультируль, Баасын айтыңыз. Бул болор баасын. Булар баасы 14. 14 000 доллар, э? А бул жакта алам деген чыгып атат. Honda Odyssey, туугандар. Toyota Alphard'ты байкаңыздар. Пробег 22, мен толук окуй албайм андай санды. 2002 жылы чыгарылган, баасы дагы жазылбаптыр. 0551 99 08 08. Эми бул жактан сиздерге транзит номерде жана свежий келген эки Toyota Camry үлгүсүндөгү автоунааны тартып көрсөтөйүн. Бул 40 кузовдагы 231 000 километр пробег жүргөн, 2008 жылы чыгарылган, 8900 доллар, 0525 24 24, коробка автомат. Салон тууралуу айтсак, черный кожаный салон. Экинчиси, туугандар, свежий келген, туугандар, 50 кузов, жылы 2018, пробег 166 000 километр. Кечиресиздер, туугандар, жылы 2012, 2.5 объем, 11 300 доллар, 0700 21 72 17. Салон тартып көрсөтөлү. Полный электропакет, полная комплектация, мультируль. Канча, байке, болор баасы? Болор баасы 10 500. Болор баасы 10 500 доллар. Каякта жүргөн? Свежий келиптир. Биякта эле, шаарда. Шаарда өзүңүз айдадыңызбы? Toyota Estima рестайлинг, 2003 жылы, 2.4 объем, 8300 доллар, 0501 51 50 05. Сыртынан эле байкалып турат жакшы унаа экендиги. Арткы камерасы дагы бар. Урматтуу көрүүчүлөр, айта кете турган нерсе, маркер менен жазылганда биз жакшы окуй албай калабыз кээ бирки жазууларды. Айрым бизден кеткен кемчилдиктерге кечирим сурайм. Honda Odyssey, жылы 2002, 2.3 объем, родная краска, 6200 доллар, без вложения, 0550 42 52 62. Газ дагы установка болгон, плюс бензин, коробка автомат. Ассаламу алейкум. Салондагы таза, туугандар, айрбак бар. Болор баасы канча? 5900. 5900. Болор баасы 5900 доллар. Бул жакта Mazda Atenza. Бизге комментарийге жазгандар бар, Atenza тарт деп. А бул айдап жөнөдү. 2.3 объем, баасы 4600 доллар, 0555 45 48 22. Жылы 2004, 2.3 объем. Honda Step Wagon, жылы 2001, 6100 доллар, 0707 12 72 17. Вложениянын кереги жок деп дагы жазыптыр. Honda CR-V. Honda CR-V, жылы 2000, 2 объем, баасы жазылбаптыр, 0706 27 73 01. Баасыны унаанын ээсинен чалып билсеңиздер болот. Honda Fit, жылы 2002, 260 000 пробег жүргөн, оригинал, 375 000 сом, 0707 45 18 40. Музыка чыгып атыптыр. Ызы чууну тартпай эле коеюн. Урматтуу көрүүчүлөр, курс тууралуу айта кетсек, мурдакы базарга караганда доллар 5 долларга чейин түшүп кетти. Өзүңүздөр дагы билесиздер. Toyota Camry, 30 кузов, жылы 2003, 2.4 объем, 6300 доллар, 0505 48 88 92. Видел у меня бочину какую-то? Салон черный, кожаный салон. Бул жакта Honda Stream. Жылы 2001, келишим баада 0705 86 66 86, коробка автомат. Болор баасы? 4800. 4800 доллар, туугандар. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бул чыгарылышты аяктайбыз. Каналга каттала кеткенди унутпаңыздар, анткени биздин видеолорду бизге катталбаган 60% адамдар көрүшөт экен.